бишкекте ысык суу биринчи июндан тарта бериле баштайт бишкек жылуук тармак ишканасы 23 майдан тарта жылуук түйүндөрүндө пландуу гидравликалык сыноолор жүргүзүлөрүн билдирди быйыл пландуу оңдоо иштери 40 күнгө созулат андыктан 1 июндан тарта ысык суу берилип баштайт жөндөө дагы 10 күнгө созулат деген жооп болду эске салсак бишкекте ысык суу жыйырма апрелде өчүрүлгөн